بسم الله الرحمن الرحيم. Эркек киши аялына көз салып, аялдын табиятына жараша мамиле кылышы керек. Себеби эркек киши аялга караганда акылдуураак жана иш аракетинде жоопкерчиликти ага караганда көбүрөөк сезе билет. Эгер ал аялына катуу мамиле кылса, аны менен жашай албайт. Ал эми эгер ага жумшак жана даанышмандык менен мамиле кылса, ошондо эркек аялы менен тынчтыкта жашай алат. Билиңиз, үстөмдүк көргөзүү, "Үйдөгү кожоюн менмин" деп оройлук кылуу аялды эң төмөн даражадагы кызматкер катары кароо менен үй бүлөгө бактылуулук келбейт. Мындай кылган туура эмес. Бирок ага өзүнүн түгөйү, балдарынын энеси жана үйдүн кожойкеси катарында мамиле кылып, өзүнө кандай мамилени кааласа, аялына да ошондой урмат көрсөтсүн.